Садака, кайрымдуулук бул адамга келе турган балээлерди, кыйынчылыктарды, жаман сыноолорду кайтарат жана адамды ар кандай оорудан айыктырат, сакайтат, урматтуу бир тууганым. Азирети пайгамбарыбыз алейхисалам, азирети Анас риваят кылган хадисте айтат: "Бакиру биссадакати, фаиннал балаа ла ятахатта садаката". Азирети имам Байхакий риваят кылган бул хадисте пайгамбарыбыз алейхисалам айтат: "Садаканы эртерээк бергенге шашылгыла, кайрымдуулукту эртерээк бергенге шашылгыла, анткени садаканы балээ аттап өтө албайт", дейт. Эгерде сизге келе турган кыйынчылык башка боло турган болсо, садака берсеңиз, ошол садака менен сиз кадимкидей коргонуп каласыз. Сизге бир окутуп коем, чокутуп коем, ысытма кылып коем, жиндерге айтам, антем мынтем же болбосо дагы бирөө келип сизге жамандык каалайм, колго түшүрөм, шпион кылам, дагы бир нерсе кылам, адам коем же өлтүрөм, дагы бир нерсе кылам дей турган болсо, садака бергенге шашылсаңыз, берген садакаңыз сизге келе турган балээнин баардыгын, урматтуу бир тууганым, сөзсүз түрдө кайтарат.